Bugün bizde ada yatağı oldu. Şu an tamamlar. Bugünkü saat boyunca ben grup tapşırma berem. Şu an atkarıp çeyrekke jakşı bağ alğıday bolgula. Aynuska salamatsın mı? Men bağlarınardı klas tekçilerinerge jön ötküm. Görsünür gerege. Кийин такыр катышпай жатат, кийин такыр я класс боюнча баалар жок, аны да айткам, кайталап кайра повторно я класстан жибергем. Жохион саламатсыңбы? Дагы балдар. Так, анда эмесе сабабызды баштайбыз, э? Бүгүн кыргыз адабияты сабабыздын темасы Манастагы образдар. Тактап айтканда Манастын образы, Каныкейдин образы боюнча сөз кылабыз. Сабабыздын максаты Манас эпосунда каармандар боюнча маалымат аласыңар, каармандардын образын ачып бере аласыңар, теманын үстүнө иштөө менен кыялдануңар, ой жүгүртүңөр, эске сактоңор өнүгөт. Албетте патриоттулукка, элдик өзекке чыгармаларды сактай билүүгө тарбияланасыңар. Адегенде Манас эпосу боюнча бир эки сөз менен кайталап алсак, э? Манас эпосу кыргыз элин басып өткөн тарыхый жолун чагылдырган эпикалык чыгарма балдар. Кыргыз элинин дүйнөлүк маданият казынасына кошкон эң чоң салымдары эпостун баш каарманы албетте Манас Баатыр саналат. Эпостун негизги идея бул ата мекенди коргоо, мурда чабылып чачылган урууларды бириктирүү, элдин эркиндиги, тынчтыгы үчүн душмандарга өз кезегинде сокку берген идеяны берет экен, э? Мына ушул урууларды чогулткан экен, бириктирген экен бул Манас болгон. Манас кыргыз элинин улуу баатырдын эпосу. Биз сел менен айтканбыз, э? Саякбай Каралаевдин, Сагынбай Орозбаковдун Манасчылар жөнүндө. Манас эпосу дүйнө жүзүндө эң чоң поэма болуп эсептелинет. Ал мынакей 500 1553 саанан турат экен. Бул көлөм Манасчы Саякбай Каралаевдин варианты боюнча ушул үч илтикти бириктиргенде ушул сан чыгат экен. Айда кетсе Манас 84.830 сап болсо, Семейде 397.771 сап, Сейтек 17.948 сап ырдан турат экен. Манас эпосунун каармандарында өткөнбүз. Манас, Алманбет, Бакай, Каныкей, Сыргак, Чубак, Семетей, Сейтек, Күлчоро. Өз элине чексиз берилген, чыдамкай, тапкыч, мекен үчүн жанын берүүгө даяр чыныгы баатырлар болуп эсептелинет экен. Алар бул сапаттарын эпостун жүрүшүндө иш жүзүндө көп жолу далилдешкен. Байкасаңар, мынакей Манас, Алманбет, Бакай жалаң эркек баатырлардын арасына Каныкейди да кошуп койгонбуз. Эмне үчүн аны дагы далилдейбиз. Энеси жолборстун жүрөгүнө талгак болушу дейт. Манас төрөлөр алдында жолборстун жүрөгүнө талгак болот. Эпосто бардык окуялар башынан аягына чейин Манас менен тыгыз байланышта болгон. Манастан баатырлыктын барып турган болжоосуз мыкты үлгүсү көрүнүп турат. Анын эбегейсиз күчү, ашкан кайраты, тубаса өңдүү, ал боюнча бүткөндө энеси жолборстун жүрөгүнө талаак болот экен. Жээнбек жолборс жүрөгүн мындан башканы самабайт экен. Ушуну эстеп калгыла, демек Манастын энеси эмнеге талаак болот? Жолборстун жүрөгүнө. Эми балдар, Манастын төрөлүшү. Манас төрөлгөндө эки учуна уюган каракан ченгелден түшөт. Бул жерде мен айтканы Манас эпосуна негиз эле салыштыруу теория боюнча алсак, салыштыруу теориясы, гипербола, эпитет, мына ушул сынал теориялар бар болот. Муну элестетели, Манас төрөлгөндө эле жаңы төрөлгөн бала кантип эле эки колуна эки уюган каракан ченгелден түшөт дейт. Жымая кулакке дейт, э, мынакей. Бул дагы Манастын баатырдыгын сүрөттөп көргөзүп атат, э. Үч карын майды бир жейт дейт. Жаңы төрөлгөн бала үч карын майды бир жей алабы балдар? Ким айтат? Жей албайт, э. Себеби ал жаңы төрөлүп атса кайдан? Бирок муну эмне үчүн жазды? Себеби Манастын кандай баатыр экенин
Turay nuska Bahtır ekeni sürüttüp cazıp gelecek at buna Manastın körü ölüşündele Manastın enesinin boyunda bolgondelep Arslanın cürüğünü tavak болду те. Мага балким ал мага балким дагы бир нерсе эмес. Эмне жолдоштун жүрөгүнө деп мына кан көрдү кандай Манас баатыр экенин билгизип жатат. Ыйласа үйүн 30 кишиникиндей угулат дейт. Мыйлаганда эле элестетилет бир кишинин үнү кандай болот кичинекей баланын. Ал эми бул жерде 30 кишиникиндей деп атат. Мындай баатырдын төрөлүшүн кыргыз эли көптөн күтүп жүргөн болот экен. Себеби буларды ар кайсы жерге чачырата тийишкене тогузун тогуз жака чачырата тийген кытайлар калмактар үстөмдүк кылып турган анан жакып атасы билесе элүүгө чыкканча бала көрбөйт дейт э энеси чыйырды экөө кудайдан зарлап тилешкен ошондо Манастын энеси ким болот атат балдар атасы жакып болду ал эми энеси ким болду балдар ким айтып коет Çeyirdi, Turalya. Zarlap tileşken, zarlap buna, garivat dedi, Turalan. Manas türülördü, aldın ala ar türdü ayamlar verilgen. Nuşeyne de pote bir ayam veriletken. Nakey, andan ar gettik. Ojon tip, Manas türülöt, ana Aykül, Kökçal, Danışman, Er Manas tep aytışkan. Bul belgilerin bağrı, gelecekte anın Biz düşman için kardu yer bolorun bilgisken eken. Bolor bala boğunan degen jakşı kırgızda söz var. E, demek bunun emi anı premoy albağla, tiki albağla dayı kıyır alaz. E. Demek oşol için andan gelecekteki korkoçunu, çabılgan kırgızları çoğultucu azamattık kütötken. Oşontip bizdin Manas oşonduktan Aykül, Kökçal, Danışman, El Manas dep atalıp калган экен. Бул Манастын образы боюнча сүйлөшчү таз балар. Манастын күчү кандай болгон? Манастын бир өзүндө 1000 балбандын күчү болгон. Бир балбан эмес, 1000 балбандын күчү болот. Жоо менен беттешкенде аны эч бир жан жеңе албайт экен. Манасты дене түзүлүшү, ыкчамдыгы да өзүнүн күчүнө, айбатына ылайык келген. Анын кейип Болжол кулга караса болот өткүз караташ. Күрсү тийсе ойугуз туюк сөөк чулуу баш деп сүрөттөшкөн экен. Азыр эми Манастын төрөлүшү жөнүндө кичине видео көрөлү балдар. Анан суроолор болот. Угулатабы балдар? жогоруда айтылган слайдтардан элестөөңөр калсын деп атайын ушул видеону койду. Манастын келбети төрөлгөндө кандай экен? Мына ошол үчүн ушул видеону көрдүк. Эми балдар, андан ары Манастын образы мына чоңойгондо кандай болот? Манастын образы күч. Биринчиден, кайрат, туруктуулук теңдеши жок үлгүсү болгон. Манас балбан гана эмес, иштин ыгын билген экен. Акылман болгон, калыс болгон, көпчүлүктүн күчүнө ишенген, чынчыл, адамгерчиликти сүйгөн, боорукер адам болгон экен. Басып алган элдерди басынтпай, талаптоонго жол берген эмес. Талаптоону мародёрство билесиңер, э? Андайга жол берген эмес экен. Ал ар адайым казатка жөнөр алдында өзүнүн жеке
бийлигин жүргүзбөй, элин, чоролорун жыйнап, алар менен акылдашкан экен. Канча чоросу болгон балдар? Ким айтат? Манастын канча чоросу? 40 чоросу болгон. Туура Алия. Мына ушул 40 чоросу менен акылдашкан экен. Дайым казатка барарда ушул жөнөрдө акылдашып, анан бир чечимге келген. Туура мерим. Эми Манастын образы кыргыз элин өз алдынча мамлекеттүүлүгүн даңгазалаган жана түбөлүктүү образ деп эсибизге сактап калышыбыз керек болду. Эми каныки эне жөнүндө айтсак, Манастын образы түшүнүктүү болдубу балдар? Суроо жокпу Манастын образы боюнча? Анда эмесе каныки, жакшы мерим. Каныкейдин турпатына кыргыз, жакшы Жамил, кыргыз аялдарындагы ак ниеттүүлүк, кайраттуулук, калыстык, өмүрлүк жолдошуна берилгендик, элди жерди сүйүү, өңдүү мыкты сапаттардын бардыгы чогултулган. Мынакем, мен кластер түзгүлө дейм балдар, үйдүн кластер түзөсүңөр. Жана Манас жөнүндө, анан Каныкей жөнүндө. Мынакей, сапаттары, ак ниеттүүлүк, кайраттуулук, калыстык, өмүрлүк жолдошуна берилгендик, элди жерди сүйүү деген өңдү. Ал эми Манастын кыл мынакей, мындай кластер түзөсөр. Күч, кайрат, туруктуулук, теңдеши жок үлгүсү бар. Манас балбан болгон, иштин ыгын билген дейсиңер, акылман дейсиңер, калыс дейсиңер. Мына жогоруда силерге үй тапшырма болот, мына ушул Манас жөнүндө жана Каныкей жөнүндө кластер түзөсүңөр. Каныкей айткандан кайтпас сөзгө бек, кыраакы акылман, колунан көр төгүлгөн узай болгон. Ууз деген бул буказеница десе э? Мынакей. Кабылан деген Каныкей зайып заттын пашасы. Она была царица, женщина, да? Кең көйнөктүн тазасы, кара сурдун сулуусу, адам заттын нурдуусу деп мына сүрөттөп жазылган экен. Эми ким болгон Каныкей жөнүндө ушул жөнүндө сөз кылабыз. Каныкей кыргыз болгон эмес билесиңер э? Манастын Манас деген атка жеткирген, чачылганын жыйнаган, үзүлгөнүн улаган ушул Каныкей энеси болгон. Ал сүйүктүү жар, камкор эне, негизги касиети айлакер болгон, акылман болгон, чечкиндүү болгон жана чыдамкай болгон. Ал тажик кызынын Темиркандын кызы болгон. Анын чын аты Сани Рабига болгон. Өзүнүн адамдык, аялдык мыкты сапаттар менен эл оозуна Каныкей деген ат коюлган экен. Жакшы. Эми балдар, алдын ала көрө билген даанышман Каныкей Манас чоң казатта аттанар алдында дагы жамандык болорун сезген экен. Мунун арты жамандык менен бүтө турган билет да Манаска эскертет экен чоң казат башталарда. Чебер уз Каныкей айкөлнө жоо кийимдерин, курал жарактарын жана күл азыктарын камдап берет экен. Күл азык дегенин эмне балдар? Бул тема бою өткөнсүңөр, ачык сабак болгон силерде 9-чу класстарда. Күл азык дегенин эмне балдар? Ким айтат? Күл азык деген балдар, бул тамак э? Атайын жоого чыгарда жоокерлердин тамагы болгон. Мына ошонун бардыгын күл азыктарын мына ушул Каныкей энебиз даярдап берген экен. Эми Каныкей жөнүндө видеону көрөбүз э балдар. Каныкей деген Манас дастанындагы, Манас эпосундагы кемчилиги жок аялзаттын бири. Манас дегенде барбая түшөт экенсиң, чала өйлөгөн чанаштай дардая түшөт экенсиң деп эң улуу касиеттүү деп эсептеген Манастардын кемчилиги жөнүндө Манаста айтылат да. Ар бир пенде кемчиликсиз болбойт. Мына ошондой кемчиликсиз туулган аялзатынын бири. Бир гана кемчилиги бар деп Сагынбай атабыз да жакып сынап атканда айтып койбу. Тукум жагынан бир кемчилиги бар экен. Ал өзүнүн кемчилиги эмес, Кудайдын ушундай
Adamda 360 tamır olup, anın bir sözsüz türde kınır olup, da olup bana kim aytkanday, Kudaydın bir öksüde koygan yeri balaga çıkak olup. O şimdi jürüp, blok Semetey degen oğuldu olu otat, anın özünün aytı verse okuyası var. Birok Semet, kanike enevizdin artıkçılığı emni dile. Birinciden al aşkere kamkor ayal zaten. 10 yaşından baştap bozuyga kızıgıp dek, özü bozuyu görmeyen elden bulup bayba. Anan şunday kızdın barar yeri kıyı, buğdaydın barar yeri tegirmen deyinde. 10 yaşında şu noyla noştağın, el istedik görüyle 10 yaşar kız topta şöyle dedi. Tazı tura o telefondan başım götürdü. Kanıkayın öz, oşol yaştan başta oylay baştağındağı kamılgasın kanday jürgün. Ağa, giyin 16 yarım yaşında manastanızda turmuşka çıkıp otat, oşonda anın kamılgasın görü alıp başka mes atenesi tangal otat. Hiç kimge bilgizmey şunday. Bardığında yaklaşık. Bu birinci artıkçılığı kanık enerjisi. İkinci artıkçılığı aldın ala ağır bir işte akıl kalacak oluyor. Akıl çetik tunuk bir şey oluyor. Erdi urmatto, erdi sıylı ocağından dağı kanık enerjisinden ötkün ilgü yok. Oşol aklı üçün, oşol doğurdu. Manastavuz kanekeydin üstüne kayra, ayal alganı ve sanda hazır kaday bir ayal menen yaşıyor degen düşündük yok olsa da ya hoş ol. Zamandın özünün doğrunun düşündüğü meyen alatırgan olsak Manastavuz dağı Çıngız kanday olup bargan cemine ayal alıp 200-300 ayal alsa yaraşat olsa da. Abirok Manastavuz hoş ol kanekeydin büyük sapatları menen birin biri kançalık sıylayan birin biri kançalık sıylayan karanızlar. Üyülüktüp kamçı çappayın üstüne katın albayın da söz veren. Oşol sözü üçün kız saykalığa üylenmeyi var. Bana oşunday cağdaylardın bardığında emine turat, kanikeydin akıllı jatan. Söz üstünde sen turamez kıldın de, turamez kılgan cerden ile basa kalgan adam bolsa, andan giyin narı bir topayal almak var ki Manastavuz. Manastavuz'da kanikeydin oşol akıllı toktatkan. Gürgüşte baratkan akkan selge boy vermegen manastı kaneke enerjisini acarı toktatkan. Kaneke enerjisini akıllı toktatkan. Hiç kimge başı yemegen manastı hiç ayır bey. Bana halk siyah ol özür. Gözü şırkırap. Gözünden canı şırkırap. Oğuzdan tütün burkırap kalan uçurlar olgun da. Kişi tanı bayılgan uçurlar olgun. Oşanday da kaneke enerjisi hani işine getir. Onun varlığında ayal zatının asıl sapatları yerdi kantip geniş gerek. Bir de soru ver o da oşanda kaneke yeneviz manas noy menen bolgon bu. Yok bu yerde bir önün oy menen boluş, bir önün yolu menen boluş degen nesemiz jalpı adam zattağı asıl sapatlar kanday ekendigin ayal zatındağı asıl sapatlar kanday ekendigin dalilep durgan. Özünün hukukun kantip korkogan kanike enerjisi. Oşentip yerge büyük sıy kılgandığı için yeri de hoşunda sıyır. Salamına caraşa alege, darağına caraşa varege degenday kanike enerjisi oşol asıl sapatların görgünden giyin Manastavuz başka kızdı görmeye kılgan. Sebebi anday asıl ayal zatın tavış kıyım olur. Bargan yerinde kaysılca kattan atırgan bulsa kanike enerjisi aldın ala dayarda koy. Epçildik ukmuş, bardığından murda kıymıldap, Manastavuz'dan düşürüp, bardığın üyüge girgizip, kırk çoranı başkılıp, bardığın konuklup, alemiz Çongazat'a attan otkanda, oşulardın bardığına giyim dayardağın. Başkalarına mes, erin cönlük bir egzal bakımlar var, tura bu. Kanike yine öz, sevil düşü 84, serpalganca kızlılar kolgun, bardık çoranlardı, gerek olsa hiç giyim de çeyin, dayardak bir kolgun. Cay giyerin bir bölük, kalpak kış giyerin bir bölük, tumak kılıp, Kolun kurcunda salganda unutulup kalmasın, uyat bol kalmasın da gülazığına çeyin kanda peremini tarifin. Buna kamılgalı olup, saramcalı olup degenimde de bul boyunca ait ölsek. Ömmet. Demek bunlar iyice düşünüklü olduğu kanıp geyine yüzcündü buna. Manasçı Rıspa İsakov aytkanday. Jakşı gördüm ara. Manastı Kanekeydin akılı toktop konneyt. Üyürültüp kamçı çapan üstümü katın alban dedi. Demek Manas'ka
Kanekeden başka ayal gereği yok bolgon. Sebebi Kaneke uşunçalık bardık jağına kezişken uuz dese uuz estüü, akılduu ayal bolgon eken. Aşkere kamkor ayal zatı bolgon dedi. Jakşı epti bolgon Aliya. Bir gana Manas demez. Mınaki azır Rıspay Sakaf aytkanday. Al 40 çoronun tem kamalasın körgön dedi. Jakşı andan ары болдар. Чоң Казат. Manas Чоң Казаттан жаратар болуп кайтканда Канекей муз жайлоого көчүп Manas'tın шилесиндеги шиледе эмлесере мойнулардын арты. Жараста дары жаап айыттырат экен. Бирок Manas жарасын толук айыккандыгы жөнүндө айтпайт экен да. Көрсө Коңурбайдын найзасы тийген белиндеги жарасын оозу бүтүп калгандыктан Канекеге айткан эмес экен. Жаранын оозу айыгып, нары жагы сөөктү чиритип жиберген экен. Эл менен баатырлар менен Канеке менен коштошуп көз жумат экен. Manas'tın gerezin atkarıp, Kaneke bir adamga bilgizbey, karala çıkanday bir adamga da bilgizbey, bir adamga tuyguzbay, Aykölden sögün eçkiliktin kara zoosuna jaşıratken, murdadan saldırgan kümbözgö, terekten çapılgan kepti kömdürötken. Demek Manas'tın ayalı Kaneke'yi kanda kıyın ekendigi körünüp turadı. Kanekey Semetey menen talaska ketet eken. Semeteydi tarbiyalap, östürüş üçün atası Temirkan'ın şaarına kaynemesi çığırdı menen Semeteydi alıp, içki düşmanlardan kaçıp ketet eken. Kanekey Semeteydi Manas'tan kem emes, eğir jürek kılıp, çoğoytup, atası Manas'tın joo jarağın, mingen atın saktap jürek eken. Баласы эр жеткенде ага атасы Manas жери экенин айтып, эл жерине кайтып келишет экен. Балдар, эми сабакты бышыктайбыз. Мынакей бул сүрөттү көрдүңөр, бул Теодор Герцендин тарткан сүрөтү боюнча Manas'ты сүрөттөп белгилечи эми. Биз жогоруда көп сынатоочторду айттык. Мына ушул сүрөт боюнча Manas'ты сүрөттөп белгилечи гана бир эки сөз менен гана. Aliya, Alan, kana, mınakey kanday eken, güçtüü, ay köl, kök jal dep turay nuska dagı batır, güçtüü ekene azamatsar. Demek biz bu sürettü görgöndö danışman, kayrattuu azamatsar, jakşı tüşünüp tursar, bu sürettü görgöndö ele Manas'tın düşmandarı Manas'tı görgöndö ele kaçıp ketişçü eken. Деп дагы өткөндө сөз кылганыбыз жакшы. Эми мынакей үзүндүдөн келбети жөнүндө айтылат экен. Алтын менен күмүштүн ширөөсүндө бүткөндөй. Асман менен жериңдин түрөөсүндө бүткөндөй. Асмандагы ай күндүн жаркынынан бүткөндөй деп силер ушул алты сапырды жаттап туруп, мына ушул сүрөткө далилдеп койсоңор болот экен балдар. Макулбу биз 11-ci klaska çeyin Manas'tı ötöz. Oşonduktan mu 6 sapırdı sözsüz jattap alışar kerek eken. Emi baldar, üygö tapşırma. Kırgız Adabiyat kitebinin 18, 19, 20-cı bekti okuysuŋar. Kanekeydin obrazı kanday bolgon, anı sürettip jazıp beresiŋer. Rahmat, aynuska azır üy tapşırmanı ugup alla. Bul jönünde klaster tüzösüŋer. Ana ya klastagı testik tapşırmanı atkarasınlar. Bugünkü sabah düşünüptü boldu bu baldar. Mağa soruŋor bar mı? Soru jok bu? Bugünkü sabah boyunca jok bolso, anda nese salamatta kalgıla. Men silerdin tapşırmalarıŋardı kütüm. Rahmat.